Караңыздар, туугандар. Ол 3 жылдык голубой елдер. Быйыл өскөндөрүн карасаңар, кандай сонун болуп өскөн. 3 жыл өттү да, уруктан баштап өндүргөн. Булардын технологиясы дагы аябай күчтүү. Ошону дагы биз алалы деп келдик. Мынакей, тамыр системасын карап коюңуздар. Торф 100% экен, астында осмокот салынган, тип саргайган. Ушул осмокот пролонгированное действие деп аталат. Эми баягы узак мөөнөттө өзүнүн азыктарын бул өсүмдүккө берип турат да. Анан осмокоттун расчету 1 литрге 3 грамм. Бул жерде 2 литрлик горшок, бул жерге 5-6 эле грамм жетиштүү. Анан баягындай хвойный өсүмдүктөргө өтө көп азыкты берип да кереги жок да, Аскат. Анан карасаң, аябай туура коюлган да, аралары ачык, шамалдап, баардыгы бирдей текши өсүп турат. Анан менин түшүнүгүм боюнча, бул биз Америкадан булар дагы алган да уруктучу, ошолор окшойт, бирдей, өңү бирдей. Карасаң, Америкадан келген уруктардын өңү бирдей, баардыгы бир өңдө болот да. А бизде Ысык Көлдөгүлөр, ачыгын айтканда, буларга караганда бышыгыраак, бекемирээк өсөт, бирок өңдөрү ар кандай. Баягындай сизый, жашыл, мындай болбосо өтө көк, апапакай дагы карагайлар арасынан чыгат да. Ооба, мындай таза бирдей көк эмес да. Карасаң, бирдей көк болуп турат. Анан салыштырмалуу биздин деле тажрыйба бар го Бишкекте, аларда деле көргөзүп турат да. Американский уруктар баардыгы бирдей көк болуп турат, а кыргызстандыкы, караколдуку ар кандай болуп калат. Булар кыйналып калган окшойт арасында, ар жагын же баягындай сорттошуп, жакшылар мындай коюшкан да. Эми буну карабайсыңбы, Аскат, бул 3 жылдык ийгилик деген эмне деген ийгилик? Карачы, 3 жылдагы ийгилик, сонун, керемет. Жыгачы түп түз, астынан эле мындай, мындайча айтканда, пышный деп коебуз го. Кассетага өстүрүлгөн 3 жылдык көчөт, э? Ооба, бул быйылкы жылы гана өскөнү бийиктигичи. Буга чейин былтыр өскөн, ага чейин мындай өскөн да. Анан бул көрүнүп турат, буга чейин дагы мындан дагы шактары астынан өйдө кенен болмок. Себеп дегенде, булар эмнеге мындай болуп калган? Жалпы өсүп калган да, жердечи көп урук болупчу. Жалгыз өссө, башынан эле аябай сонун болуп өсмөк да. Ошондой, туугандар. Мына бул тарабында дагы аябай кооз болуп, сонун болуп турат. Булардын баарын эми Кыргызстанда биз деле жасап атабыз. Анан дагы суроолорубуз көп, буларга азыр берип, толук маалыматтарды алып, анан сиздер менен дагы бөлүшүп турабыз. Сонун, сонун, караңыздар. А они нихуя не поняли. Хотя я, блядь, с ними приехал.